Banklar aralık soğudada akışı dolarına sürü otala ösüydü. 5 gün içinde komersiyalık banklar 70 milyon dolar satı alışkan. Bu görsötküç murunku jumağa salıştırmalı 6 esege köp. 13 fevraldan 17 fevralga çeyin banklar valyuta aukciondorunda 81 milyon 430 min dolar satı alışkan. Uçurda rınakta çetellik valyutanın tartıştığı jok. Hazırkı uçurda bu logistikalık joldor, logistikalık çınjırlar özün orduna jağaşılgan. Komersiyalık banklar öz uwagında jana yetiştüü kölömdö naktalay dollardı, naktalay başka çet ülke valyutalardı alıp gelip jatat. Azırkı uçurda bizim içki valyuta rynagyna jagdai turuktuu jana aldın ala turuktuu dep baa bersek bolot. Улуттук банк ички валюта рыногунда туруктуулукту камсыз кылуу максатында инспектордук текшерүүлөрдү үзгүлтүксүз жүргүзүп келет. Ушул жылдын январь айынан баштап 79 акча алмаштыруучу бюро текшерилген. Өткөн жубанда 8 валюта алмаштырган жайдын иши токтотулган. Алардын 6 эл ичинде белгилүү болгон Моссоветте жайгашкан. Улуттук банк тарабынан күн сайын мониторинг жүргүзүлөт. Андан тышкары алмашуу бюролордун кызматкерлеринин арасында түшүндүрүү иштери жүргүзүлөт да. Ушу Кыргыз Республикасынын мыйзамдарын сакталуу максатында ушундай аракеттер жүргүзүп жатабыз. 2023 жылдын башынан баштап 79 алмашуу бюросуна текшерүү жүргүзүлгөн. Алардын жыйынтыгында 22 алмашуу бюронун лицензиясы убактылуу токтотулган. Андан тышкары 5 алмашуу бюросуна айыппул салынган 55 000 сом өлчөмүндө айыппул салынган. Ошондой эле Улуттук банк лицензиясы жок мыйзамсыз акча алмаштырган 2 адамга айыппул салды. Бир аптанын ичинде мындай учурлардан 3 аныкталган. Валюта алмаштыруу менен мыйзамсыз алектенгендердин баары тең Кыргызстан жарандары. Аларга 17 000 сомдон айыппул салынган. Эгерде биздин жарандар ушундай мыйзамсыз лицензиясы жок жарандар менен туш келсе, эгерде алмашуу курсунун башка курс менен сатканга аракет кылса же долларды сатпай ушундай аракеттерди кылса анда биздин жарандар Улуттук банкка кайрылууга зарыл да. Акыркы күндөрү социалдык тармактар аркылуу Улуттук банк сурамжылоо жүргүзүп жатат. Анын жыйынтыгында каалагандар 20 000 сом өлчөмдө сыйлык алат деген билдирүүлөрдү тараткан алдамчылар активдешти. Улуттук банк эч кандай сурамжылоо жүргүзгөн эмес жана жүргүзбөйт. Андыктан финансылык жөнгө салуучу орган алдамчылардан сак болууга чакырат. Автандил Бактыбеков, Келдибек Уланбеков, СТВ.